Эгерде мындай жерлерди тазалоо ыңгайсыз болуп жатса, губканын кире турган жерин кыркып, анан тазаласаңыз ыңгайлуу болот. Үй жыйнап жатканда ушундай жерлерди тазалоо болбой жатса, идиштин түтүгүн чаң соргучтун учуна туташтырып туруп, сордуртсаңыз жеңил жууп тазалоо жүрөт. Таштанды салуу үчүн баштык салсаңыз үстүгө чыгып кала бере турган болсо, чаң соргуч менен түбүн сордуруп коюңуз. Таштанды салуучу идиштин түбүнө суюктук кетпеш үчүн жеке гигиена сактоочу буюмду түбүнө тизип, андан соң иштетиңиз. Эки губканы алып, кыпчуур сая турган жерин тешип, айнектин чаң жерлерин тазаласаңыз болот. Үйдү тазалап жатканда парда тоскоолдук жаратып жатса, кийим илгич менен түбүн илип, баш жагына илип коюңуз. Бөтөлкөнүн сыртындагы кагазын сыйраганда толук чыкпай жатса, ичине кайнак суу куйсаңыз дароо чыгат. Вентилятордун чаң кирлерин кетире албай жатсаңыз, идишке тиш жуучу каражатты салып, үстүнө уксустан салып, аралаштырып туруп, вентиляторго сээп, ага баштык кийгизип коюңуз. Бир канча мүнөт өткөн соң вентилятор таптаза. Шайтан араба кара май болуп калбаш үчүн кагаз картонду колдонуңуз. Эгерде килемдин учу кайрылып кала берсе, муз коюп койсоңуз сиңирип тегизделип калат. Парданы кир жуучу автоматка салаарда ар бир төнөк үчүн терип олтурбай, топтоп туруп, ага байпак кийгизип, бекем кымтып туруп машинкага сала берсеңиз болот. Муздаткычка ар түрдүү желимделген чаптамаларды жармаштырган соң, так калып калса, аарчыгыч менен кетпейт. Аны кадимки өчүргүч менен кетирсеңиз оңой. Унитазды тазалоо үчүн бир губканы алып туруп, ага суюк самынды кошуп, унитаздын суу кетирүүчү бөлүгүнө салып жиберсеңиз дагы, сууну кетирсеңиз таза, анан жыпар жыттуу болот. Ошондой эле идиш жуу үчүн губканын ортосун тегерек кылып кесип алып, ага бөтөлкөнүн уч тарабын кесип жармаштырып жуусаңыз болот. Отопление темиринин ички тарабы чаң болуп жатса, губканы экиге бөлүп туруп, кыпчыгыч менен жууп чыгыңыз.